бисилл ладуөткөндөгү сабакта биз ширк тууралуу сөз кылганбыз ширктин коркунучу тууралуу ушул ширктен кайтарыш үчүн пайгамбарлар келген жана бизди аллах таала жараткан жана аллах таала кечирбеген жалгыз күнөө экендиги тууралуу ушунун баары тууралуу сөз кылган болчубуз эми бүгүн эмне кайсы иштер ширкке кирет кайсы амалдар ширк болуп эсептелет биз ошол тууралуу сөз кылабыз деп сүйлөшкөн биринчиден билишибиз керек бул ширк деген бул таухидтин карама каршылыгы ошо ля илляаха иллаллах деп айтып жүрөбүз ушунун карама каршылыгы ширк болуп эсептелет ля иляха иллаллахтун мааниси кандай аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп айтабыз э жалгыз аллах таала сыйынууга татыктуу баардык ибадаттын баарысы баардык сыйынуунун баарысы жалгыз аллахка арналыш керек ушунун мааниси ля илляха илахтн маанисин ушинтип айтып жүрөбүз эмне дйбиз аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп эми ушунун карама каршылыгы эле ширк болуп эсептелет кандайча аллахтан башка кимдир бирөөгө же аллах менен бирге эле башка бирөөгө кайсы бир адам ибадатты сыйынууну арнаган болсо ушул кылган иши ширк болуп эсептелет куранда аллах таала айтаталлахка ибадат кылгыла жана ага эч бир нерсени шерк кошпогула дейт көрдүңөрбү эки нерсени айтып берген мына дейт аллахка ибадат кылгыла жана мунун карама каршылыгы эмне болот экен жана ага эч бир нерсени ага ширик кылбагыла дейді демек эмне экен ширк бул ошол аллахтың жалғыздығының оның қарама қарсылығы болып есептеледі өткөнкү сабақтарда айтып аттык эмне деп жалғыз аллах ибадат кылууга татыктуу жалғыз аллах таала бізді жаратқаннан кейін барлық ибадаттын баарысын жалғыз аллахқа арнашыбыз керек демек ошол ибадаттардын кайсы бир түрүн аллахтан башка бирөөгө адам арнаған болсо ширк қылған болып эсептелет эми муну түшүнгөн болсок біз эмнени билишибиз керек экен эми ошол ибадат деген эмне ибадат деген эмне шейхул исламайткан ибадат бул дегенбул ошол ибадаттын сыйынуунун аныктамасы болуп эсептелет мын а ибадат эмне экен аллах жакшы көргөн жана ыраазы болгон баардык ички жана сырткы сөздөр жана амалдар эми буга эмнелер кирет мисалы дуба аллахка дуба менен кайрылуу же курмандык чалуу аллахка тобокел кылуу мына жүрөк менен э аллахты сүйүү аллахты жакшы көрүү аллахтан коркуу аллахка тобокел кылуу аллахка үмүт кылуу көрдүбү бул жүрөктө болгон мисалы тил менен кандай аллахка дуба кылуу аллахтан коргоо тилеп ага кайрылуу кечирим суроо аллахтан тобо менен кайрылуу аллахка тообо кылуу же мисалы дене мүчөлөрүнөнн кандай сажда кылуу рүку кылуу намаз оқу ораза кармао мұның баарысы не болды ушунун баарысы ибадаттар ибадаттардын түрлері бұл бул ибадаттын атап өттүк та ибадаттын негізі түрлері көп өте көп та ушул ибадаттардың түрлерін кайсы бир кайсы бирин же кээ бирлерин аллахтан башка бирөөгө арнаган болсо же аллах менен бирге эле бирөөгө дагы башка бирөөгө арнаган болсо бул эмне болот ширк кылган болуп эсептелет аллах таала эч качан кечирбеген күнөө болуп ошол аллахты ушул ибадаттында аллахка бирөөнү теңдеш кылып аға шерк қылған болады эми мұның мисалдары қандай ширктин мисалдары буга чейин айтып өткен азыр ибадаттын түрлөрү қайсы бірін бирин аллахтан башқа бирөөгө адам арнай тұрған болса бұл ошо аллах тағала ешқашан качан кечирбеген күнөөнү ширкти кылган болот мисалы аллахтан кимге арнашы мүмкін мисалы арбақтарға арбақтарға же жин шайтандарға жиндерге же джин пайғамбарларға мысалы пайгамбарларга кімге мысалы давутка дөөтү деп э мисалы сулайманга сулайман пайгамбар же мухаммад пайгамбарга же болбосо периштелерге кайрылса периштелерге же мисалы тоо ташка бир тоо ташка сыйынса адам эгерде же бир бак дарактарга бир жыгачтарга булактарга же бир мүрзө мүрзөлөргө же мазарларга бир күмбөздөргө эмненин баары болбосун эгерде аллахтан башка эгерде адам эмненин баарына ушул ибадаттын кайсы бир түрүн арнаган болсо бул ширк калган болуп эсептелет мисалы кандай ибадаттар мысалы дуа айттык э дуа деп адам эгерде дуба мен, менен аллахтан башка бирөөгө кайрылса мисалы эмне кылышат арбактарга кайрылышат эмне дейт арбактар колдосун дейт арбактар ыраазы болсун дейт же болбосо пайгамбарларга кайрылышат дөөтү колдосун дейт же мухаммад пайгамбарга шыпаа тие андан шапаат тилеп ага кайрылышат же мисалы христиандар эмне кылышат исага кайрылышат дуба менен же такуа адамдарга олуяларга кайрылышат мысалы христиандар кимге кайрылышат мариямга кайрылышат мариямга иса иса алейхи исламдын энесине же периштелерге кайрылса жана сактоочу периште деп ошого дуа менен сакта деп кайрыла турган болсо адам же мухаммад пайгамбарга кайрылса кимге болбосун аллахтан башка адам кимге болбосун эгерде дуа менен аллах тааланын жалгыз аллахтын колунан келген нерсени аллахым аллахтан башка бирөөдөн сурай турган болсо мисалы эмнени мисалы бала тилейт көптөн бери балалуу болбой жүргөндөр перзент тилешет арбактардан же башкалардан же болбосо шыфаа тилейт ооруп жүргөндөр шыпаа тилейт же болбосо иштери бузулуп иштери оңолбой жүргөндөр иштерин оңолушун же ушундай сыяктуу жалгыз бир гана аллахтын колунан келген нерселерди эгере аллахтан башка бирөөдөн сурай турган болсо бул ошо чоң ширк болот аллах таала кечирбеген эң чоң ширк болот аллах таалага карата болгон зулумдук болот эми дагы кандай дагы ибадаттын түрлөрү мисалы курмандык чалуу курмандык чалуу адамдар курмандык чалышат дагы эмне дейт арбагы ыраазы болсун деп айтышат маркумдун арбагы ыраазы болсун дейт арбагы ыраазы болсун эмес аллах таала ыраазы болсун аллах таала ыраазы болуп ошол маркумду өзүнүн ырайымына алган болсун курмандык чалуу бул эң улуу ибадаттардан болуп эсептелет биздин динибизде курмандык чалуу аллахтан башка бирөөгө аллахтын башка бирөөгө жакындоо ниетинде бирөөнүн ыраазычылыгы үчүн адам сое турган болсо бул чоң ширк кылган болот дагы аллах таалага карата болгон зулумдук болот аллах тааланын акысын бузган болот адам ошондой эле мисалы ибадаттардан айттык эмне тобокел кылуу таянуу кандайча мисалы адам тумарларды тагынат тумарларды тагынат дагы ошол нерсе сактайт деп ошого ишенет же мисалы жанагындай айттык го мисалы арбактар колдосун дейт дагы ошо арбактарга таянат адам эми сүйүүд мисалы сүйүү деген ибадат бар эгерде адам аллахтан башка бирөө мисалы өзүнүн кудайларын аллахты сүйгөндөй сыяктуу сүйүү менен сүйө турган болсо бул дагы ширк болот мисалы коркуу коркуу деп айттык эмне бул ибадат деп айттык мисалы адамдар ырым жырымдардан коркушат аллахтан корккондой коркуу менен башка нерседен адам корко турган болсо бул ошо чоң ширк аллахтан башка бирөөгө ибадат арнаган болот ошондой эле мисалы адамдар арбактардан коркушат же ошо мүрзөдө жаткандардан коркушат бир кандай бир таазим менен же мисалы башка бирөөгө үмүт кылуу мына үмүт кылуу бул ибадат биз аллах тааланын жалгыз өзүнөн үмүт кылышыбыз керек эми адамдар башка бир бирөөлөрдөн үмүт кылышат барып дуба менен кайрылып жалбарып тилеп табынып үмүт кылышат Ошол үмүт кылуу бул эгерде аллахтан башка бирөөдөн эгерде адам үмүт кыла турган болсо жалгыз гана аллах тааланын колунан келе турган нерселерди анда бул ошо ширк болуп эсептелет ошондой эле эмне дейт коргоо тилөө куткаруу тилөө жанагы айтып кеттик эмне деген сөздөр мисалы арбактар колдосун деген сөз арбактан арбактар колдосун арбактар ыраазы болсун дөөтү колдосун жок эмне деп айтышыбыз керек жалгыз аллах таала колдосун жалгыз аллах тағала разы болсын ошондой эле мисалы кечирим суроо тообо кылуу бул дагы эмне дедик ибадаттардан аллах аллах таала куранда айтаталлахтан башка күнөөлөрдү ким кечирет адам эгерде күнөө кыла турган болсо барып жалбарып башка бирөөдөн барып күнөөлөрүн кое беришин күнөөлөрүнөн кутулушун эгерде бирөөдөн барып кайрыла турган болсо бул эмне болот чоң ширк болот мисалы христиандар да сыяктуу алар да эмне кылат күнөө кылган болсо барып туруп өзүн церковьтагыларга барат дагы алар күнөөлөрүн кое берип коюшат ошондой эле сажда кылуу рүкү кылуу жүгүнү бул ибараттар аллахка намазда окугандагы бул намаздагы ибараттар жалгыз аллахка арналыш керек эми ким рүкүүнү же сажданы аллахтан башка бирөөгө арнаган болсо бул ибаратты аллахтан башка бирөөгө арнаган болот даг ширк кылган болот айырмасы жок эгерде бул кандай бир спорттун негизинде кылып атабы же бир адаттын негизинде кылып атабы тирүүлөргө жүгүнөбү же маркумдарга жүгүнөбү билебиз э жаназа дагы бизде эмне адам кайтыш болгондо барып маркумга жүгүнүшөт адамдар тирүүлөргө жүгүнүшөт ошондой эле намаз орозо муну баары ибадаттар зекет берүү садака берүү муну баары ибадаттар э аллахтын раазычылыгы үчүн эмес адамдар көрсүн деп ушул ибадаттарды кыла турган болсо бул дагы кичине ширк болот бул дагы ширктен да анткени ибадатты аллах үчүн кылбай атат бул башка аллах үчүн эмес дагы башка бир ниет үчүн кылып атат дагы ушул себептүү бул кылган иши ширк болот эми бул кичине ширк да бул кичине ширк кичине ширк дегенде биз ойлобоубуш керек бул жөнөкөйлү күнөө деп жок бул деле киши өлтүрүүдөн дагы зынадан ойноштуктан дагы чоңураак болгон күнөө бирок чоң ширктин даражасына жетпейт буга чейин айтып кеткен чоң ширктердин даражасына жетпейт мисалы дуа менен дагы кайрылгандар адамдар кимге кайрылышат мисалы жаш балдар кимге кайрылат аяз атага кайрылышат жаңы жылда аяз атага ошо дуа кылып ага кат жазып ушинтип кайрылгандар бар да мындай дуа менен кайрылуу бул мисалы бул ушул келген жылда бизге жакшылык алып кел андай мындай деген нерселерди жалгыз гана аллахтан тилеш керек жана мындай эгерде адам аллахтан башка бирөөгө адам мындай дуа менен кайрыла турган болсо аллахтын акысын бузган болот ширк кылган болот ошондой эле арбактарга адам кайрылганда алардын сапатын тилөө аларды аллахтын алдында ортомчу кылууну ортомчу кылып алуу эми булар тууралуу дагы сөз кылабыз да дагы келеаткан